Өтүп бара жаткан аптадагы окуяларга Азия ТВ каналы Сары Сеп Салат эфирде апталык программасы студияда Касиет Куанычбек кызы саламатсыздарбы. Бүгүнкү берүүбүздөн кыскача токтолобуз. 2020 жылга чейин Бишкектеги маршруттук каттамдар толугу менен жоюлат. Менталдык арифметика боюнча республикалык олимпиада өттү. Социалдык коргоодогу балдарга балатты кечеси өткөрүлдү жана ошондой эле Тажикстан, Кыргызстанда келген унаалардан төлөм ала баштады. 2020 жылга чейин Бишкектеги маршруттук каттамдар толук жоюлат. Бишкек шаардык транспорт башкармалыгы 2020 жылга чейин баш калаанын ичиндеги маршруттук каттамдарды жоюу планын иштеп чыкты. Бул тууралуу аталган башкармалыктын башчысы Абдурахим Абдурасилов билдирди. Абдурасиловдун айтымында 2020 жылга чейин Бишкекке 350 автобус жана 50 троллейбус алып келүү пландалган. Ошондо микробустар каттамдан чыгарылып, жалаң автобус жана троллейбустар калаанын тургундарын тейлеп калышат. Маалым болгондой, Бишкек шаарынын жалпы тургундарынын 70% коомдук транспорттор менен каттайт. Ал үчүн жалпысынан 2500 кичи автобус, 100 троллейбус жана 125 автобус кызмат кылат. Коомдун муктаждыгына жараша кесиптик тенденцияларда өсүдө. 5-6 жыл мурун курулуш швея өндүрүшүндөгү адистер актуалдуу болуп жаткан болсо, эми Кыргызстанга миңдеген IT адистери керек. Мындай көрүнүштүн келип чыгуу себептерине кийинки материалдан көп ололу. Өздөрүн жаңы келечектин кадамчылары катары санаган IT тармагынын студенттери Кыргызстандын келечегин санарип системасында ийгиликтүү көрөт. Өкмөт тарабынан ишке кирип жаткан таза коом программасы алардын келечегин дагы да айкын кылып, кыялындагы кесиптик айдиси катары иштөөгө шарт түзүлөрүнө бекем ишенишет. Анткени мамлекеттик проектини ишке ашырууга миңдеген IT адистери керектешет. Биздин турмуштагы бардык ишмердүүлүктөрдү цифровизациялоо же болбосо автоматташтыруу болуп эсептелет. Ал деген ошонун алкагында ошол билим берүү жалпы эле бүгүн биздин коомчулукка жакынкы жылдары ошол 30 000 чейин IT специалисттер керек деген прогноз бар. Ошого байланыштуу билим берүү жана илим министрлиги тарабынан ошол кадрларды даярдоонун үстүндө өзүнчө иш пландар иштеп атат. Ошонун катары мына баштапкы кесиптик билим берүүдө биздин ошол 98 кесиптик лицейдин базасында дагы ошол атайын IT адистерди даярдоочу ошол пилоттук программа иштей баштады. Дал ушул номер 98 кесиптик лицейге келген таза коом долбоорунун өкүлдөрү аталган окуу жайдын жамааты менен таанышып, студенттердин жетишкендиктерине күбө болушту. Иш чаранын жүрүшүндө студенттер бул тармакты эмне себептен тандап алганын кубануу менен билдирип жатышты. Да, здравствуйте. Единожды здесь, здравствуйте, чем могу помочь? Ошондой эле аталган лицейдин сыймыктуу окуучуларынын бири Арген. Ал учурда лицейде окуу менен бирге дал ушул отургучта отуруп эле россиялык компанияда иштөөдө. Чалып Россияда жашаган адамдар бизге чалышат да. А чынында алар Россияда Москвага чалып атабыз деп ойлоп атышат. А чындыгында биз болсо Кыргызстандан звонокторду принимать этип заявканы беребиз. 98 кесиптик лицейдин студенти аталган окуу жайга окуп жатып эле жаңы программаны ачалды. Эми бул программа аркылуу ар бир кыргызстандык өздөрүнүн каалоосу жана кызыкчылыгы менен жаңы сайттарды түзүп, аларды интернетке жайгаштыра алат. Бул проект биздин азыркы учурда эң эле актуалдуу болуп келаткан таза коом проектиси менен тыгыз байланышта десек болот. Себеби бул проектте таза коомдо да айтылат акылдуу шаар, акылдуу үй депчи. Бул проект менен кошо биз айтып кетебиз, бул проекттагы акылдуу сайт десек болот. Себеби бул конструктор менен айтканда конструктор менен өзүңүзгө ылайыктуу кылып өзүңүздүн сайтыңызды түзүп алганга чоң мүмкүнчүлүк аласыз. Кантип дегенде, бул сиздер биздин сайтка киресиздер, өзүңүздөргө ылайыктуу категорияны тандап алып, мисалы үчүн сиздер бул жерде көрсөтүлгөндөй саат магазин түзөм десеңиздер, бизде даяр шаблондор түзүлгөн. Ошол шаблон боюнча өзүңүзгө ылайыкташтырып, өзүңүздүн сүрөттөрүңүздү, өзүңүздүн товарларыңызды жайгаштыра аласыз да. Бул эч кандай кыйынчылыкты түзбөйт, себеби мунун түзүлүшү жөнөкөй, себеби азыркы учурда жөнөкөйлүк менен адамдарга көп нерсени түшүндүрсө болот, жеткизсе болот. Көпчүлүк кыргызстандык студенттер окуу жайды бүткөндөн кийин өздөрүнүн кесиби менен жумуш таба албай калабыз деген коркунучта жашап келет. Ал эми бул окуу жайды бүткөн студенттери Бишкек шаардык жумуштуулук башкармалыгы аркылуу тез эле иш менен камсыз кылынып келет дейт аталган башкармалыктын башчысы. Биздин мекеме менен тыгыз байланышта, анткени азыр өзүңүздөр билгендей
бүт мекемелер ушу информациялык технологияларга көңүл буруп атат. Электрондук өкмөт түзүлгөн жатат. Буюрса ошого карата азыр жумушсуздар дагы ошого ушундай окууларга көп баргысы келет да. Биз ушу келишимибиз бар, 98 лицей менен иштеп жумушсуздарды ушу информациялык технология эмес башка окуу кесиптеги окууларга да жөнөтүп атабыз да. Ошондой эле бул тармакта билим алып, IT тармагында адис болууну каалаган ар бир кыргызстандыкка 2 айлык акысыз курстар өткөрүлүп келет. Мунун баары ар бир жаран өз жолун табууга жана өлкөгө керектүү адам болууга аракет. Биринчиден ушу IT адистикте Кыргызстанга бүгүн абдан чоң талап болуп атат эмгек рынок тарабынан. Жумуш берүүчүлөрдүн айтымында бүгүн Кыргызстанга 50 миңдей IT адистер керек. Алардын майынасы да жакшы. Жаңы эле бүткөн жаш адис $400-500 башталат экен айлыгы, а тажрыйбалуу IT адиси $2000-3000 айына алат экен. Азыр ушу профтехобразование тармагы ушул жаңы пилоттук негизде ушу 3 группаны 98 лицейде окутуп атат. 2 группа бюджеттин эсебинен жана 1 группаны биз контракт негизинде алдык. Окуу мөөнөтү 10 ай. 10 айдын ичинде ушу мыкты IT адистер даярдап беребиз биз буюрса. Бишкек шаардык жумуштулук боюнча башкармалыктын башчысы Бактыбек Усупбеков бүгүнкү жумушчулук дүйнөсүндө жаңы иш талаптары жаралып жана аны менен бирге пайда болгон маселелерге токтолду. Жашоо ордунда турбайт. Мына азыр ушу рейтинг, профессиялык рейтингин карасак эле, мындан 1-2 жыл мурда строительный сферада мындай жумуш талаптары оңой эле строительдер оңой тапчу да. Азыр жумушчулар швея, продавец, консультанттар, бул интеллектуальный труд боюнча болсо ушу именно ушу IT технологиялар биринчи орунга чыгып атат да. Анан дагы проблема болобу, азыр ушу буздар орус тилдүү мугалимдер жетишсиз болуп атат да. Биздин эмеде ушу банк вакансияларда ушу орус тилдүү мугалимдер көп, эме химия, биология, география мугалимдери эме болуп атат да, жетишпей атат. Ошондой эле акыркы жылдары Кыргызстанда менталдык арифметикага кызыккандар өстү. 3-4 жыл мурун жаңы ачылып баштаган арифметика курстарына катышкан кыргызстандык өспүрүмдөр дүйнөлүк конкурстарга да катышууда. Ал эми жума башында дал ушул багытта республикалык олимпиада өттү. 10 жаштагы Байзат сандар дүйнөсүнө мектепке бара элек кезинен кызыгат. Ошол кызыгуунун аркасынан ал республикалык олимпиадага Оштон келип катышып жатам дейт. Атаандаштар көп. Мен бул жерге бирөөнү утуп же жеңишке жетүү үчүн эмес, өзүмдүн күчүмдү сынаганы келдим. Себеби менин бийик кыялдарым бар. Аларга менталдык арифметика жардам берет деген оюн билдирди. Келечекте мен пилот болгум келет. Ошон ал сандарды баягы эгер канча үстүгө бийиктикке кылыш үчүн сандар керек да. Ошон үчүн мен арифметиканы тандадым. Чын жүрөгүм менен чыгарам да. Ошон сандарды деле, абакстарды жакшы көрөм. Карандаш калеми жок эле колдору менен сүрөт чийип жаткан таасир калтырган жаш жеткинчектер кызыгууну жаратпай койбойт. Демейде оюнду сүйгөн балалык өспүрүмдөргө сандар дүйнөнү сүйдүрүп, олуттуу көз караш менен келечек үчүн кам көрсөткөндөй. Муну үйрөнүп алсаңыз кыйналбай эле эсептеп каласыз деген Байзат бизге аны үйрөтүүгө аракет тагылды. Булар болсо бирдик, бул ондук, ошентип жүздүк, миңдик деп кете берет. А бул үстүндөгүлөр 5, 50, 500, 5000 деп кете берет да. Ал бул жер эгер бирге 4ти кошуш үчүн бул жактан 5ти кылып, бул жактан 1ди кемитебиз да. Ошо эгер 1 эле 5 болсо, бул жактан 4 эле бар да, ошондо үстүнөн эле 1ди эле кылып коесун. Олимпиадага катышып жаткан балдар мектепке чейинки жана мектеп курагындагылар болуп ат салышты. Эң эле кызыгы мектепке бара элек балдардын калемди бекем кармап, сандарды жазып жатканы. Что я хочу сказать? В последние годы акыркы жылдары биздин өлкөдө илим дүйнөсүнө маани бериле баштады. Мени абдан кубандырат. Бул биз жакшы жашап жатканыбыздан кабар берет. Балдарыбыздын келечегине кайдыгер эмес экенибизден маалымат берет. Ошондой эле балдарыбыз бизден да жакшы жашашын, бизден да көп нерсе билип алдыда болушун каалайбыз да. Ал эми мындай тилекти, үмүттү ишке ашырган албетте сапаттуу билим. 38, -21, -21, -24, +81, +34, -34, -33, +54. Секундтар ичинде эсепти чыгарып жооп айткан балдарына сарсана, демгүч болгон ата-энелери турду. Терезе сыртында сынактагы баласынын келечеги үчүн кам көргөн ата-энелердин ар биринде толкундоолор көрүнүп турду. Магазинге бардык, 1000 сом бердим.
покупка кылып магазинчи деген өзүнүн 701 демке сом деп айтты да. А мен аны так эсептечү эмесмин. Анан келгенде балам эсептөө эле жыйынтыгын айтып койсо мен да ойлонуп калыптырмын да. Республикалык гана эмес, эл аралык арифметикалык конкурстарга чейин катышып жаткан кыргызстандык жаштар өлкөнүн келечегин түрдүү багыттарда түзүп кете алат деген ишенимин Жогорку Кеңештин депутаты да билдирди. Бүгүнкү олимпиададагы балдардын катышканын көрүп, булардын ушул жердеги өздөрүн кызыгуусу, аң сезимин өсүшү, ата энесинин да ушул балдарынын ушул окууга кызыккандыгы ушунчалык кубанып, өздөрү да бир коштоп, колдоп балдарымды жакшы тарбия, билим берүүгө умтулганын көрүп мен аябай кубандым. 3-4 жыл ичинде менталдык арифметиканын мамлекеттеги орду күн санап өсүп барат. Ата энелер менен бирге балдар да бул окуу түрүн сыйкырчынын таягы сыяктуу керектүү билим катары эсептешет. Ал эми мындай борбордун түзүүчүлөрүнүн бири кыргызстандыктарга мындай борбор керек болуп, башка облустарда филиалдардын ачылышына муктаждыктар болгонун билдирди. 8 эле бала келчү, 8 бала, 16 бала болду, 16 бала, 40 бала болду. Ошентип, чынын айтканда биз мындай чоң реклама берген эмеспиз. Шаар боюнча, Кыргызстан боюнча элдер бири-бирине айтып эле сарафандык радио деп коёт экен, бири-бирине мактап, бир адам артынан 2 тууганын ээрчитип келет, 2 тууган, 4 тууган ээрчитип келет. Ошентип эле балдар келишет. Республика аймагында 2236 мектеп болсо, анда 1 110 000 окуучу билим алат. Билим берген мугалимдердин саны 79 000 түзөт. Бүгүнкү күндө аймактардагы мектептердин абалы кандай жана кандай шарттарда билим алышат? Дал ушул темалар менен кесиптешим Бакыт Бекболсунов таанышып келди. 18 декабрда Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги атайын массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү менен биргеликте Чүй жана Ысык Көл облусундагы айрым бала бакчалар менен мектептеринин абалы менен жеринен таанышып келди. Алгач 2012 жылдан бери экологияны коргоо программасынын негизинде иш жүргүзүп, атайын күндүн энергия алып сууну ысытуучу коллектор, ага катар жылуулукту кармап туруучу терезелерди орнотуп баштаган Ысык Атар районунун Баранов атындагы Новопокровка номер 2 мектеп лицейинин босогосун аттап, билим уясынын азыркы шарты жана кемчиликтери менен жетишкендиктерине өз баасын берип, келечекте ишке ашуу жаңы программалар менен бирге атайын стандарт иштелип жатканын, ага катар 2018 жылдан баштап пилоттук негизге өтүү алдында турарын кошумчалады. Базистик окуу план боюнча биз азыр карап жатабыз, иштерди алып барып жатабыз. Негизинен бул 1 сааттык предметтерден кетип атабыз дагы, мындай комплекстүү бир базалык предметтердин пакетин сунуш кылып, анан ар бир мектепке өзүнчө дагы мындай бир мүмкүнчүлүк берип жатабыз. Маалыматтык технологиялар билим берүүнүн өнүгүүсүнө аябай чоң таасир этет. Ошондуктан 2017 жылы 775 мектеп интернетке кошулган болсо, бул иштер дагы жүргүзүлөт. Премьер-министрдин тарабынан тиешелүү тапшырма берилген финансы министрлигине. Андан соң министрлик дүйнөлүк банк менен биргеликте 22 балага пилоттук негизде жаңы жабдык менен жабдып багыт берип, азыркы учурда жергиликтүү бийликтин жана ата-энелердин колдоосу менен 221 балага дал ушундай шартта тарбия берип жаткан Ысык Атар районуна караштуу Милянфан айылдык номер 15 бала бакчанын шартына көзөмөл жүргүзүштү. Мектеп эмес, могу бала бакча жөнүндөн баштап кетейин деп атам. Эң негизги биринчи баскычыбыз биздики мектепке чейинки билим берүү болот. Бул алкагында мынакей мектепке чейинки билим берүү бул бала бакчаларда айтып атабыз. Кыргызстандын стандарты өзүнчө иштелип чыккан. Бүгүнкү күндө мына могу Милянфан айылында бала бакчанын негизинде бир айтып кеткиш кетет, ушул министрлик мынакей жаңы бүгүнкү күнгө багытка талап кылган тайпалар ачылып атат. Камсыз кылган жанакы жабдыктары ошо 3 жаштан 5 жашка чейинки бала бакча балдарга ылайык кылып туруп стандарты иштелип чыккан. Жалпысынан министрлик мектептердеги жана бала бакчалардагы билим берүүгө утурлай эле аларга карата жүргүзүлүп жаткан шарттар туурасында да бир топ кеп кеңештер жана кемчиликтерди оңдоо менен жетишкен жемиштерин андан ары улантуу каралды. Ысык Көл облусуна болгон сапардын алкагында Чолпон Ата шаарында жайгашкан Абдыразаков атындагы жалпы билим берүү лицей мектебинин башталгыч класстарында окуучуларга берилип жаткан түшкү тамагына көзөмөл жүргүзүлдү. Анда ушул жылы жергиликтүү бийликтин колдоосу менен 1 600 000 сомго жаңыланган ашкананын абалы жана ушул жылдын апрель айынан баштап Бириккен Улуттар Уюмунун дүйнөлүк азык түлүк программасынын жардамы менен 2 сом, республикалык бюджеттен 7 сом, жергиликтүү бюджеттен 5, ал эми ата энелердин жардамы менен 2 сом бөлүнүп окуучуларга ысык тамак берүү каралган. Бул мектепке азыркыдан ысык тамакка местный бюджеттен 5 сомдон берип атабыз. Ата энелер болсо 2 сом кошуп берип атат. Эмки 2018 жылга пландаштырып атабыз, буюрса биздин бюджет кичине
көбүрөөк болгондуктан 15 сомго көтөрөлү депчи. Анын ичинен ошо ата энелер менен да сүйлөшүп атабыз, буюрса ошо 15 сомго жетпесек анда бир жумасына эки жолу ошол ысык тамак эт менен кошулуп берилет да. Азыркы убакта болсо мындай баягы легкий эле баягы каш анда мындай берилип атат да. Ысык Көл облусу боюнча жалпы 192 мектеп болсо, анын 50%ында түшкү ысык тамак берүү каралган. Ал эми 1370 окуучу билим алган бул лицей мектептин ашканасында чындыгында баардык шарттар каралганын көрүүгө болот. Анткени чурулдаган мектеп окуучулары ысык тамакка каниет кылгандары көрүнүп турду. Бишкекте мүмкүнчүлүгү чектелген жана аз камсыз болгон балдардын жаңы жылдык балаттысы өткөрүлдү. Балатты кечеси Токтогул сатылган афатындагы улуттук филармонияда өттү. Иш-чарага шаар мэри Албек Ибраимов катышып, алдыда келе жаткан жаңы жыл майрамы менен катышуучуларды куттуктап, балдардын окууларына ийгилик жана бекем ден соолук каалады. Ошондой эле келе жаткан жаңы жылда келечек муундун өкүлдөрүнүн эң асыл тилектеринин орундалышына тилектештигин билдирди. Майрамдык программа Таверик чыгармачыл коллективинин жаңы жыл же баары тез кирсинчи аталышындагы жаңы жылдык мюзиклы менен башталды. Иш-чарага жалпысынан ар түрдүү социалдык коргоодогу 640 бала катышып, майрамдык концерт соңунда жаңы жылдык таттуу белектер тапшырылды. Эске сала кетсек, Бишкек шаарынын социалдык коргоосунда 9055 бала каттоодо турат. Алар ден соолугу же үй бүлөлүк шарттары менен мамлекеттин көзөмөлүндө. Жалпысынан ошо Бишкек шаарынын мэриясынын 4 райондук администрациясы тарабынан шаар боюнча 10846 бала баягы камсыздалып жатат. А ушул 10846 балага тең таттуу белектер берилет. Бул иш-чара жылдагы эле өткөрүлүп келет, бирок 2 жылдан бери мына өзгөчөлөнүп, ушул улуттук филармонияда өткөрүлүп келе жатат. Залы чоң, балдардын жалпы ушул Таберик ансамблында катышкан балдардын саны 250'ден ашуун бала катышып жатат. Тажикстан Кыргызстандан кирген унаалардан экологиялык төлөм ала баштады. Буга нааразычылыгын билдирип, Баткен Исфарак атамынын жана жүк ташуучу унаалардын айдоочулары 18 декабрда облустук жетекчиликке кайрылышты. Айдоочулардын пикири боюнча, Тажикстанга кирген кыргызстандык унаалар 15 декабрдан тарта экологиялык төлөм деген негиз менен 500 сомдон 2500 сомго чейин акча төлөй башташкан. Нааразы болгон айдоочуларды өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Алишер Абдрахманов кабыл алып, тажик тараптын жаңы шарттары тууралуу түшүндүрүп берген. Абдрахмановдун сөзү боюнча, Тажикстан бийлигинин 29 ноябрдагы токтомуна ылайык, 15 декабрдан тартып экологиялык төлөмдөр алына баштаган. Маалыматка ылайык, Тажикстанга Кыргызстандан кирген мотоцикл үчүн 62 тажик сомонеси же кыргыз сому менен орточо 500 сом, жеңил автоунааларга 124 сомони 1000 сом. Ал эми оор жүк ташуучу автоунаалар жана автобустар 300 тажик сомонеси, бул орто эсеп менен 2400 экологиялык төлөм төлөөгө тийиш. Абдрахманов ошондой эле айдоочуларга Исфара Баткен маршруттук каттамы үчүн экологиялык төлөмдү жеңилдетүү боюнча Согди облусунун бийлиги менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүнү убада кылды. Баткен шаары менен Тажикстандын Исфара шаарын чектешкен аймагындагы кызыл бел чек ара өткөрүү жайынан бир сутка ичинде 700'ден 900'ге чейин киши 70-80 автоунаа ары бери өтөт. Кыргызстандагы туризм тармагындагы мейманкана жана тамак аш жайларынын алдыңкылары аныкталды. Инновациялык ийгиликтер менен Кыргызстандагы туризмди алдыга жылдырган мейманкана, ресторан, кафе жана ашканалардын 100'ден ашык тейлөө борборлору тандалып, алардын 45'и алдыңкы сыйлыктарга ээ болду. Иш-чараны Кыргызстандагы Хорека клубу өткөрдү. Ал мейманкана, ресторан жана кафелердин башын бириктирген туризм борбору болуп саналат. Жыл сайын өткөрүлүп келген иш-чара бул жолу 6-нчы премия ээлерин аныктады. Бүгүн азыркы учурда ошо Кыргызстанда жайгашкан, иштеп аткан, туризмди өнүктүрүп аткан эң жакшы мекемелерге бүгүн наам ыйгарып атабыз жылдын жыйынтыгы менен. Эң жакшы мейманканаларга, эң жакшысы кызмат тейлөө көрсөткөн мейманканаларына, эң жакшы баягы инновациялык технологияларды алып келип, ресторандарды жаңыртып аткан мекемелерге бүгүнкү күндө мына эң мыктыларын берип атабыз. Бул жерде мынакей сиз өзүңүздөр көргөндөй сыйлыктар турат, ошол сыйлыктар берилет. Негизи эми бул жерде эми бул чоң бизнесмендер үчүн анчалык деле маанилүү эмес болуш керек, бир кандайдыр бир акчалай жардамбы башкалар. Буларга эң негизгиси эң мыктысын аныктоо. Булардын ортосунда атаандаштык жүрөт жыл бою. Ошол атаандаштыктын жыйынтыгында ким эң мыкты болду деген эң маанилүү болуп эсептелет.
Жаңы жыл майрамына карата айрым өлкөлөрдө ар түрдүү чектөөлөр киргизилди. Мисалы, Украинанын Борбор шаары майрамдык салюттан баш тартты. Бирок бул үнөмдөө үчүн эмес. 2014 жылдан бери өлкөнүн 2 облусунда жүрүп жаткан куралдуу каршылыктан улам Киев 31 декабрда салют атпайт. Ал эми Москвада 30 декабрдан 9 январга чейин спирт ичимдиктерди сатууга чектөө киргизилет. Бул чечимди шаар бийлиги 2000 жылы кабыл алган. Бишкекте эч кандай чектөө болбойт. Бул жылы Бишкек жаңы жылдык иш-чараларга 30 миллион сомдон ашык акча каражатын бөлдү. Ага шаарды жана Алатоо аянтын жасалгасы дагы кошулат. Өзбекстанда майрам алдында өзгөчө кырдаалдар министрлиги балатыны туура орнотуу боюнча кеп-кеңешин берип баштады. Ал эми Тажикстанда жаңы жыл акыркы жылдары гана кайра жанданып баштады. Көпчүлүк тажикстандыктар бул майрамды белгилешпейт. Анткени менен Душанбеде биринчи жолу светодиодтук 25 метрлик балаты алгачкы жолу орнотулду. Сиздер Азия ТВ каналын апталык жаңылыктары менен тааныштыңыздар. Студияда Касиет Куанычбек кызы болду. Эс алуу күндөрү жагымдуу окуялардын күбөсү болуңуздар.